Ташиев чыгара чырында жаракат алган Тайырбек Инхамовго батирдин ачкычын тапшырды. Эгер мыйзамды бузса 70 жашка чыгабы, 90 жаштабы же 18-20 жашта болобу, мыйзам алдында баары бирдей жооп берүүгө милдеттүү. Кумтөрдүн улутташтырылышы менен Кыргызстанда саясий коррупциянын демонтажы башталды. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров Кумтөр алтын кенин иштетүүнүн 30 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чарада сүйлөп жатып билдиргенин өлкө башчынын маалымат кызматы кабарлады. Жапаров Кумтөр көйгөйү менен кантип күрөшүп келгенин дагы айтып берип, компаниянын 40-50 жылдык мааракелеринде Кыргызстан таанылгыс болуп өзгөрөт деген ишенич зор экенин билдирди. Кезинде Кумтөр долбоорунун иши Кыргызстандын эгемендик тарыхында чыр-чатак, алдамчылык жана шылуундук менен коштолуп, чет элдиктер менен өлкөбүздүн бир ууч аткан минерлерин гана байыткандыктан улам кылым афиорасы атыгып, коррупциянын символуна айланып калган эле. Эсимде Кумтөр кенине мындан туура 21 жыл мурун 2002 жылы алгач ирет барган элем. Ошондо Кыргызстандын ири кенинеги иштин жайын байкап, каңырыгым түтөп, жүрөгүм сыздады эле. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев жок кылынган Крым дүйнөнүн мүчөлөрүн ностальгия менен эстегендерге кайрылды. Кээ бирлер уюшкан кылмыштуу топторду ностальгия менен эстеп жатышат. Мындан ары кылмышкерлер гана эмес, аларды колдогондор дагы жазага тартылат. Кылмыштуулукту өнүктүрүүгө аракет кылгандарды дагы жазалашыбыз керек. Кыргызстанда эч кандай уюшкан кылмыштуулук болбойт, деди ал. Мындан тышкары мамлекетке каршы иштеген мамлекеттик органдардагы кызматкерлер арасында тазалоо иштери башталарын билдирди. 70 жаштагы пенсионер апаны мап коюп тур деп айтып жатышат. Эгер мыйзамды бузса 70 жашка чыгабы, 90 жаштабы же 18-20 жашта болобу, мыйзам алдында баары бирдей жооп берүүгө милдеттүү, деди Камчыбек Ташиев. Бүгүнкү күндө мамлекеттик органдардын, мамлекет кызматкерлеринин арасындагы тазалоону башташыбыз керек. Райондордо, облустарда, министрликтерде, мамлекеттик органдарда, уюмдарда мамлекетке каршы иштеп, пайдасын тийгизбей, зыянын тийгизген кызматкерлер көп. Ошолордон тазаланышыбыз керек. Аларды жөн эле жумуштан бошотуп койбостон, кылмыш жоопкерчиликке тартышыбыз керек. Кийинки мамлекеттик кызматкер мыйзам бузууга же болбосо мамлекетке зыян келтирүүгө эч качан багыт албаш керек. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Жалал Абад облусуна болгон жумуш сапарынын алкагында Бишкек-Ош унаа жолунун 246 чакырымындагы кар көчкүгө каршы тоннелдин ачылышына катышты. Акылбек Жапаров белгилегендей, бул жол өлкөнүн түндүгү менен түштүгүн бириктирет жана республиканын негизги кан тамырынын бири болуп саналат. Тоннелди республиканын уникалдуу курулуштарынын катарына ишенимдүү түрдө кошууга болот. Ал япон технологиясы менен монолит бетондон курулуп, жолдун туурасы 30 метрге кеңейтилген. Кыргыз-Япон достугунун урматына аталган тоннель көп жылдар бою кызмат кылат деп ишенем, деген Акылбек Жапаров Япониянын Кыргыз Республикасындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчисинин атынан Япония өкмөтүнө ыраазычылык билдирди. Белгилей кетсек, узундугу 460 метр болгон тоннелдин курулушу 2019 жылдын май айында башталып, жалпы долбоордук сметалык баасы 39 миллион 200 миң АКШ долларын түзүп, учурда объекттин курулушу толук бүткөрүлгөн. Биз бүгүн ушул галереянын ачуу үчүн баарыбыз чогулуп отурабыз. Урматтуу элчи Хидеки Года мырза, биз турган ушул жол Кыргызстандын түндүгү менен түштүгүн бириктирген жол. Күнүгө бул жолдон жайгышы дебестен жүздөгөн, миңдеген унаалар каттап турат. Бишкек-Ош жолунда Чычкан капчыгайы керемет жер. Бирок ушул биз турган жер Көчкү булак деп аталат. Көчкү англисче да, японча дагы Аваланч деп айтылат экен. Көчкү түшкөндө узак жолдо бараткан жүргүнчүлөр жол тазалаганга чейин суткалап ушул жерде калып калчу. Эми Жайканын аракети менен кар көчкүдөн сактануучу татнакай жабык галерея курулду. Бүгүн УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев 2022 жылдын 16 сентябрында мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Тажик тилкесиндеги атышуу учурунда согуштук жаракаттарды алган чек ара кызматкери Инхамов Тайырбек Давранович менен жолугушту. Жолугушуу учурунда Инхамов Тайырбекке Бишкек шаарында жайгашкан эки бөлмөлүү батирден ачкычын тапшырды. Эске салсак, чек аранын Кыргыз-Тажик тилкесиндеги атышуу учурунда Тайырбек минометтун жарылуусунан жаракат алып, эки бутунан катуу жаракат алып, колун ок дешип өтүп кеткен. Ошондой эле сол көзүнөн ажыраган. Учурда Инхамов ата-энеси менен жашайт.
Бишкек шаардык мэриясы коомдук транспорттан акталай төлөмдү 25 сомго көтөрүүнү көздөп жатат. Бул тууралуу Бишкек мэринин орун басары Максатбек Сазыкулов кабар агенттигине билдирди. Ал мындай сунуш жол кирени көтөрүү боюнча токтомдун долбоорунда камтылганын айтып, бул кадам коомдук транспортта жол кирени төлөө акысын толугу менен электрондоштуруу максатын көздөгөнүн белгиледи. Карта албайм, акталай төлөйм деген жарандарга жаңы тариф киргизели деп жатабыз. Мунун баасы 25 сом болот, деди Сазыкулов. Учурда акталай эмес төлөмдү колдонгондордун саны 150 миңге чыкты. Эгер мэрия дифференциалдык тарифти киргизсе, карта алгандардын саны дагы өсөрү белгиленди. УКМК Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрүнө карата кылмыштуу кирешелерди адалдоо фактысы боюнча тергөөгө чейинки текшерүү иштерин жүргүзүүдө. Текшерүүнүн жүрүшүндө бир катар кыймылсыз мүлк объектилери аныкталган. Илбир Саадат эс алуу борборундагы коттедж, Чолпон Ата шаарындагы соода борбору, Коста Браво эс алуу борборундагы коттедж, Бурана Резарт эс алуу борбору. Учурда кылмыш жолу менен алынган кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктөрдү аныктоо боюнча иш-чаралар уланууда. Бишкек шаардык ички иштер бөлүмү Ордо калаада бир канча жерге бомба коюлганы тууралуу маалымат тастыкталбагандыгын билдирди. Эске салсак, бүгүн эртең менен милицияга Октябрь 1-чи жана Ленин райондук сотторунда, Жогорку сотто санариптик өнүктүрүү министрлигинде жана Азия Мол менен Цум соода борборлорунда жардыруучу зат коюлганы тууралуу маалымат түшкөн. Окуя болгон жерлерге райондук ички иштер бөлүмдөрүнүн башчылары, ыкчам тергөө кызматынын топтору барган. Аталган аймактар курчоого алынып, анда иштегендер эвакуацияланып, жеринде кинологтор иштеген. Бир дагы жерден бомба же күмөндүү нерсе табылган эмес. Бомба коюлганы тууралуу маалымат тастыкталган жок, деп айтылат кабарда. Жалган маалымат тараткандар боюнча ишти эми УКМК карай тургандыгы кошумчаланды. Кыргызстаныбыздын ырысына жаралган кум төркөн иштей баштагандан бери 30 жыл өтүп, бүгүн мынакей мааракелүү датасын салтанаттуу түрдө белгилеп отурабыз. Биздин экономикабызда орчунду орунду ээлеп, чоң салым кошкон бул компаниянын 30 жылдыгында жалаң мактоо, куттуктоолор айтылып, маңдайыбыз жарыла кубансак болот эле. Бирок бүгүн кубанычыбыз менен кошо тилекке каршы өкүтүбүз да болуп турат. Мунун себептерин албетте баарыбыз эң жакшы түшүнөбүз. Урматтуу Кумтөрдүн күжүрмөн кызматкерлери, ардактуу маарака ээлери, Кумтөрдүн элге кайтарылышы мамлекетибиздеги жаңылануунун башаты, өнүгүүнүн, өзгөрүүнүн алгачкы баскычы десек болот. Бүгүн Кумтөр Gold Company жабык акционердик коомунун 30 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чара өттү. Анда өлкө башчы Кумтөр Алтын Кенинин ишмердүүлүгүнө эмгеги сиңген жарандарга мамлекеттик сыйлыктарды тапшырды. 3-чү даражадагы Манас ордени менен Юстиция министри Аяз Байетов, Данк медали менен Экология министрлигинин Өнөр жай коопсуздугун жөнгө салуу башкармалыгынын башчысы Илдар Гилфанов жана Кумтөр Gold компаниясы жабык акционердик коомунун директорлор кеңешинин мүчөсү Үмөтали Кыдыралиев сыйланды. Ошондой эле президент кызматкерлерге ардак грамоталарды тапшырды. Мына бүгүн президент улуу урматтуу президентибиздин колунан ардак грамотасын алып отурабыз. Биз дагы чоң президентке чоң ыраазычылык билдирип кетебиз. Кумтөр Алтын Кени 1978 жылы ачылып, 1993 жылы алтын өндүрүп баштаган. Ошол кезден азыркы күнгө чейин өз ишмердүүлүгүн улантып келет. Бирок тилекке каршы эгемендүүлүк алган жылдардан тарта кыргыз элинин байлыгын чет элдик ишкерлер пайдаланып келген. Садыр Жапаров президент болгондон кийин гана 2022 жылдын 23 августунда Кумтөр Алтын Кени толугу менен 100% Кыргызстандын карамагына өттү. Мурун болсо, Кумтөрдө болсо, эми өз Канадага иштечүбүз. Азыр өзү Кыргызстанга өттү. Анан мынакей азыр жакшы үлгүн берип атат.
мисалы элдин жашоосу мен ойлоймушту оң болуп калды депчи. Себеби азыр бүт Кыргызстанга өзүнүн эмеси иштеп атпайбы? Байлыктардын мисалы мынакей барык жерге пенсияларга тиякпай колдонуп атпайбы? Ошонун баары мынакей буйурса азыр жакшы деп ойлойм. Элдин жашоосу жакшы өзгөрүп баратат. Учурда Кумтөрдү дагы да өнүктүрүп өстүрүү, жаңы кен участоктарын ачуу, калдык сактоочу жайдан алтын өндүрүү, алтын ылгоо фабрикасын модернизациялоо менен алтын өндүрүүнүн сапатын көтөрүү сыяктуу стратегиялык максаттарга жетүүгө бардык аракеттер көрүлүүдө. Ал эми Кумтөрдө бүгүнкү күндө 99.9% Кыргызстандын жарандары эмгектенүүдө. Өз ишин мыкты билген кесипкөй адистер өмүрүн тоо-кен тармагына арноого даяр. Şu Кумтөр түптөлгөндөн баштарлы баргам. Ал убакта деген жап-жаш солкулдаган жигит эле момтеп мынакей чачыбызды бубак басты. Тоо-кен жеринде иштеген өтө эле оор. Анткени себеби деген мына жерде деген биринчи очередь жер бийиктик да, аскы зонанын башында. Адам ден соолугуна, конечно, таасирин тийгизет. Анан ошол кыйынчылыктарды жеңе билиш керек, ошого чыдаш керек. Кумтөр алтын кенинен түшкөн кирешеге кыргызстандыктарды социалдык жактан коргоого бардык күч аракеттер жумшалууда. Кумтөр менен Кыргызстандын кызыкчылыктары бир багытка, бир максатка бирикти. Ал өлкөбүздүн өнүгүшү, элибиздин бакуат, бардар жашоосу. Айчолпон Мукашева, Ислам Алтынбекулу, 7-чи канал. Каракол шаарындагы Кашка суу кичи районундагы 390 батир быйыл борборлоштурулган жылытуу тутумуна кошулууда. Бул багытта жылуулук мекемеси көп кабаттуу үйдүн жылытуу системасын жаңылап жатат. Бул иштерди мекеме ноябрь айына чейин бүткөрүүнү белгилеген. Турак үй ээлери болсо батирине жылытуу жабдыктарын өз каражатына кошууда. Бул ушу жылуулук мамлекеттик ишканасы бизге ушунун астын кошуп берди. А бул үйдүн ичине алып кирген батарея темирлерин алып келип өзүбүз менен балдарга коштуруп атабыз жылуулуктун жардамы менен. Балдар келип кошуп берип атат. Ушунча жылдан бери ушул үйдү алгандан бери биз ушул жылуулук көрбөптүрбүз да ушул үйдү алгандан бери. Анан Кудай буюрса жаңы батарея, жаңы системанын баарын коюп берип атышат. Кудай буюрса жылуулук жакшы болобу дейм. 15 жылдан бери ушул жылуулук көргөн эмеспи ушул келгеничи. Буга чейин жылуулук мекемеси союз мезгилинен бери жылытуу тутумунан ажыратылып турган 200 жакын абоненттерди кайрадан кошкон. Быйыл абоненттердин саны дагы 390 көбөйгөндүктөн мурда токтоп турган откана быйыл ишке киргизилүүдө. Жылуулукка буга чейин кошулган 8-9 үйлөрдү көргөм. Үйлөрүнүн ичи жыпжылуу. Биринчи этаждарын атайын экскурсия кылып кирип чыктык элек. Үйлөрүндө кадимкидей эле футболка чан басып жүрүшөт, жылуу болчу. Биз да кудай буюрса ошондой болот деп ишенип турабыз. Аябай. Жалпы санын элдин бизге кошулуп атканы кайрылуунун негизинде 390 абонент. Расходторубуз бүгүнкү күндө ушул отканабызды кайра жандандырып ремонт иштерине 3 000 000 сом каралып, бүгүнкү күндө акчасы бөлүнүп берип, толугу менен материалдар келип, азыр ремонт иштери толугу менен жүрүп атат. Быйылкы жылга карата жылуулук ишканасы керектей турган көмүрдүн 75-80% кампаларга келип түшкөн. Көмүр кара кечи жана жыргалаң көмүр кендеринен тартылууда. 2022-23 жылга карата биздин кампабызда 1100 тонна остаткабыз калган. Андан сырткары Кыргыз жылуулук мамлекеттик ишкана тарабынан тендер өткөзүлүп, Сап Тундра Ойл фирмасы 11 500 тонна көмүр утуп келишимге кол коюлган. Бүгүнкү күндө 6 000 тонна көмүр ташып киргизилди. Жалпысынан биздин кампабызда 7 070 тонна көмүрүбүз бар. Азыркы тапта Каракол жылуулук мекемеси 2023-2024 жылдардын от жагуу мезгилине толугу менен даярдыкта турат. Эдил Мелисбек, 7-канал, Ысык Көл облусу.